28 январ күнү Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, даңкор дененин ээси ырчы Рыскелди Османкулов 50 жашка толду. Ал туулган күнүн жакындарынын курчоосунда шаңдуу белгилеп, өздүк майрамы менен спорттай калыштырды. Тактап айтканда, туулган күнүн салтка айлантып алган бильярд боюнча таймашын өткөрүп белгиледи. Таймаш ырчынын достору жана сахналаштарынын арасында орун алды. Ырчы мырзанын туулган күнүнө 70 чукул конок келип, алардын катарын акын Кыялбек Урманбетов, ырчылар Аскат Мусабеков, Максат Бегалиев, Адил Чекилов сыяктуу кыргызга таанымал инсандар да толуктады. Баары жакшы, ошол эле дайыма эл акыны Кыялбек Урманбетов агайыбыз, азыр болсо маэстро Бакыт Алишеров, мына Мисир Кулбай экебиз, ошол эле режиссерубуз, дагы да көптөгөн адамдар, аксакал адамдарыбыз келип бата берип атышат. Мен абдан ошого ыраазымын. Анан жыл сайын өзүм жүрөгүмө жаккан, өзүм эңсеген белектер бар. Ошо белектерди мына таанышып коёюн. Мына быйыл эми ит жылы да. Мына ит жылына момунда бир колодон жасалган ушундай бир жашылакка чыгарма бар экен, ошону өзүм атып жазып баарын жазып койдум. Ушуну жана бири бири ойногон адамдар утушу мүмкүн. Утушканга беребиз. Анан могу жанагы эки укмуш менен Индиядан келген ушу мага өзүмө жаккан, өзүм жүрөгүмө жаккан ушундай бир вазалар деп коет эми. Ошолорду экөөнү алып, эки эки деген ойногон досторума, кесиптештериме, уткандарга өзүм тапшырып берем. Анан бул жерде болсо кыргыз жигитибиз бар экен. Биздин эң биринчиси биздин кыргыз гимнибизди ырдаган жигит бар экен, көпүрларды. Ошол жигитти дайыма турнирге келип, өзүнүн жанагы салымын кошуп, дайыма бир ай, эки ай калганда Рыскелди байке болобу, качан болот, эмне кылайын деген жигиттерге, досторума ушундай белек бар да, ошону өзүм сунуштайм. Анан момундай бир Олег деген жигитибиз бар экен, өзү мындай даярдап келиптир. Анан Рыскелди байке бешөөнү берди, экөөнү өзүмө калдым, уулума өзүмө деп. Анан ушу үчтү дайыма ушу турнирге келип калтырбай, турнирди калтырбай келген досторума өзүм сунуштайм деген үмүт бар да, ушун эң оюндун аягында өзүм берем. Бул күнү Рыскелди Османкулов өзү 50 чыкса, мелдеш 12 жолу уюштурулуп жатат. Таймашка 12 жыл катары менен калыс болгон, бильярд боюнча улуттук курамды жетектеп жүргөн Каныбек Дүйшөбаев быйыл катышуучулардын саны жылдагыдан арбын экенин айтты. Рыскелдин туулган күнүнө арналган турнири болуп атат. Мисалы үчүн 12 жылдан бери өткөзүп берем ушу Рыскелдин турнирин. Анан азыр 32 катышуучу болуп атат. 32ден кийинки бул Московский пирамида деп коет, баягы бир шар менен атмай. А кийинкиси командный болот, командныйда 2-2 парный болот да. Ал Американкадан өтөт да. Американка деген баягы бүт шарлар менен ата берет да. Ошо түрү боюнча өтөт. Азыр Московский болуп атат. Былтыр наркы жылдары кичине адам азыраак болгон. Анан быйыл кичине 32 участник толук болуп атат да. Бул жерде баягы сетка толук болгон, значит адам көп да. Ырчынын жубайы Гүлзана Эркинбаева өмүрлүк жубайына болгон ак тилектер менен бөлүштү. Ал эми акын Кыялбек Урманбетов бул күнү уюшулган мелдеш салтка айланып калганын айтты. Мына бүгүн жакшынакай маанай болуп турат, анткени деген бүгүн ырыстын туулган күнүндө ушундай жакшынакай достору келип, коллегалары келип атат, туугандары келип жатат, ушундай юбилей менен куттуктап. Туулган күнү кут болсун ырыс, сени жакшы көрөм, сыйлайм, урматтайм, сага чыгармачылыкта ийгилик каалайм. Эми Рыскелди өзүнүн туулган күнүн досторунун майрамына айландырып салды. Мына 12 жылдан бери ушу 28 январда дайым ушул жерге чогулабыз, ушул күндү керек болсо зарыгып күтүп калабыз. Анан качантан бери көрүшпөгөн канча адамдар менен жолугуп ушу көңүл ачып кетесиң. Мындайын анан алганда
Биз үчүн жаңы жыл бир тең, Ырыскелдинин туулган күнү бир тең болуп калып атат да. Ырыскелдиге кандай тилек кылам? Мындай эле бир куплет менен айтайын. Элге дайым ырдын сунуп дестесин, жылдыз кечсин, муңдай ырасын кечпесин. Ар бир үйдө майрам болуп улайым, жаштык сүйүү Ырыскелди кетпесин. Бул таймашка бир нече жылдан бери катышып жүргөн Аскат Мусабеков бир да жолу жеңишке жетип көрбөгөнүн жашырган жок. Бул турнирде мен акыркы 6 жылдан бери дайыма катышып жүрөм. Бая катышып орун ала албасам дагы, келип ушул күнү Ырысбайкенин сүйүүн үчүн куанычын тең бөлүшөбүз да дайыма. Мен дагы кубанычтамын. Бул болсо Байкен юбилей. Көп жылдан бери ушундай нерсени дайым ушул жерге уюштурат. Бүгүн абдан баарыбыз сүйүнүп атабыз. Буга чейин мен мындан 4 жыл мурда 5 жыл мурда 4-үнчү орунда алгам да. Өзүм таң калып калгам бирок кайра. Мелдештин жыйынтыгында Рыскелди Осмонкуловдун Аким аттуу агасы жеңүүчү болсо, командалык оюнда ырчынын бир тууган агасы Мырсалы Осмонкулов жана жээни Султан Карымшаков жеңишке жетишти.